Салам достор, сиздер менен Кино жолу каналы. Сиздерге бүгүнкү видеодо Монгол восстание Чыңгыз хана фильми тууралуу кыскача айтып берем. Достор, видеолордун көпчүлүк адамдары каналга жазылбастан көрөт экен. Алгач каналга жазылып, коңгуроочуну басып койсоңуз, дагы башка кинолорду ылдам чыгарууга аракет кылабыз. Я оставляю тебя, сын. Теперь ты хан. Окуя 1172 жылдан башталат. Азыркы солтүстүк батыш Кытай ошол жылдары Таңгут падышалыгы деп аталат эле. Таңгут падышалыгынын жанында бир нече монгол уруулары өмүр сүрдү. Алар ичара араздашып, уруу болуп көп согушат. Монголдор ааламында эреже жок. Аларга ушул мезгилдерде бардык урууларды бириктире турган хан жетишпейт. Батыштагы монгол урууларынын бири Эсугай аттуу хан башкарат. Фильмдин башында Эсугай хан өзүнүн 9 жашар Темучин аттуу баласына жар издеп башка коңшу урууга келет. Алар барган уруунун ханы Эсугейдин досу экен. Алар кечке бирге отуруп эс алышты. Кийинки күнү Темучин атынын жанында турганда жанына Борте аттуу кыз келип, "Сенин атың ким?" деп сурайт. Темучин өзүн тааныштырып, эмне үчүн келгенин айтат. Борте анын жубай издеп жүргөнүн билип, "Сен мага үйлөнүшүң керек" деп ишенимдүү айтат. Эсугей уулуна уруусун күчтөндүрүү үчүн башка уруудан жубай издейбиз дейт. Бирок кичинекей Темучин ушул уруудан эле карайлычы деп болбойт. Атасы макул болуп, уулуна мыкты акылдуу кыз танда, ошондо бактылуу болосун деп кеңеш берет. Темучин атасынын сөзүн угуп Бортени тандайт. Экөө расмий түрдө никеленди. Алар болгону 5 жылдан кийин гана бирге боло алат. Темучин бир күнү келип алып кетем деп Бортеге шуруусун берип коштошту. Эсугей хан үйгө баратып дем алуу үчүн ушул жерге токтойт. Бул жер өтө кооптуу, себеби бир канча метр жерде каршылаш уруунун адамдары отурат. Бир кезде каршылаш уруунун ханы сый көрсөтүү максатында кызматчысы аркылуу Эсугейге сүт жиберет. Эсугей да алар менен келишкендей болуп сүт куюп берет. Эсугейдин жанындагы оң колу: "Ханым, сүттү кызматчыга ичириңиз. Ошол кезде сүткө уу кошулбаганын биле аласыз" дейт. Бирок Эсугей сый көрсөтүүнү бузгусу келбейт. Ал каршы уруунун башчысы менен сүттү чогуу ичип алды. Эсугей жолун улап кетти. Бир кезде хан өзүн жоготуп аттан кулайт. Ошентсе жанагы каршы уруунун ханы Эсугейдин мээримдүүлүгүн билип сүткө уу кошкон экен. Хандын өлүмү Темучинден башкаларды такыр кызыктырбайт. Себеби калк бир гана мыкты адамдардын артынан ээрчийт. Эсугей өлгөн соң уруу каршылаш уруудан кек алуунун ордуна жаңы хан издеп кетет. Кийинки сценада Темучин менен анын апасы Эсугейдин конушунда турат. Эсугейдин көптөгөн малы менен байлыгы кезинде оң колу болгон Таргутайдын колуна өттү. Темучиндин апасы Таргутайды "Менин балам эртең чоңоюп, сени өлтүрөт" деп каргап таштайт. Аны уккан Таргутай Темучинди кармагыла деп буйрду. Монголдордо баланын бою арабанын дөңгөлөгүнө жетмейинче өлтүрбөйт экен. Темучиндин жолу болду. Таргутай Темучин менен анын апасын таштап көчүп баратат. Жана Таргутай кыш бүткөндөн кийин Темучинди өлтүрөм деп убада берет. Кыш келди. Темучин Таргутайдын келерин билип, жашына турчу жер издеп жүрөт. Ал кезинде атасы айткан көпкө теңир Кудайын эске түшүрүп, касиеттүү тоого барууну чечти. Ал жолдо келе жатып байкоосуздан сууга түшүп кетет. Темучинди Жамуха ысымдуу бала куткарып алат. Балдар жаш экен. Жамуха жана анын иниси экөө Темучинди үйлөрүнө алып келип тамак берет. Темучин балдарга рахматын айтып, Жамухага антташкан дос бололу дейт. Алар сүткө кандарын агызып ичет. Ошол жол менен алар бири-бирине адал экендигин далилдейт. Кийинки күнү Темучинди Таргутай кармап алып, тайпага алып кетет. Алар дагы деле Темучинди өлтүрүүнү көздөп жүрүшөт. Темучин өткөндөгүдөн бери бою өспөптүр. Ошонун артында дагы бир жолу аман калды. Таргутай анын бою өсмөйүнчө туткундап кармоону чечти. Тайпада бир мээримдүү чал бар. Ал балага күндө тамак берет. Бир күнү жамгыр жаап, бардыгы үйлөрүнө кирип кетет. Өткөндөгү тамак берип жүргөн чал ушул убакыттан пайдаланып Темучинди бошотуп жиберет. Темучин моюндагы жыгач кишен менен баш огон жакты көздөй качты. Ал узак жол жүрүп касиеттүү тоого жетти. Бала көккө теңир Кудайына жалынып жардам сурады. Бир кезде Темучин ак карышкырды көрөт. Ошол кезде баланын моюндагы кишен өзү менен өзү сынып калат. 1186-жыл. Темучин эржетти. Бирок Али дагы Таргутай менен анын адамдарынан качып жүрөт. Бир нече жыл издеген Таргутай Темучинди таап, кайрадан туткунга алды. Анын бою мурункудан да алдаганча өскөн. Ошондуктан жигитте тирүү калуу мүмкүндүгү аз. Таргутай жигитке келип, келечекте мени өлтүрбөчү деп өтүнөт. Бирок намысчыл Темучин анын айтканына келишпейт. Таргутай жигитти тез өлтүрүп салуунун ордуна аны кыйноону чечти. Баягыда Темучинди бошоткон чал азыр дагы жигитке тамак берип жүрөт. Чал жигитке кек алар мезгилин келгенде мени сактай көр деп жалынат. Караңгы түшкөндө Таргутай туткундагы Темучинди кыйнап жатат. Айланада эч ким болбогон соң, ошол мезгилди пайдаланып Темучин жыгач кишени менен Таргутайды уруп өлтүрөт. Ошентип ал жерден качып, өлүмдөн дагы да аман калат. Темучин өз уруусун чогултуп, хан болгусу келет. Бирок ал үчүн эң биринчи бала кезиндеги никеленген жубайын алып келүү керек. Жигит баягы бала кезинде атасы менен бирге барган айылга барды. Борте сулуу, мыкты аял болуп чоңоюптур. Борте аны ушул күнгө чейин ашыгып күткөн экен. Темучин кызды ээрчитип апасынын үйүнө келди. Ал дагы бир нече айда жакшы өмүр сүрдү. Темучин менен Бортенин махабаты күндөн күнгө өсүүдө. Бир күнү аларга Меркит уруусу чабуул жасайт. Мурун Темучиндин атасы Эсугей Меркит уруусунун азыркы ханынын апасын курдап кеткен эле. Ошол себептен кек алуу үчүн Меркиттер Темучин менен анын аялы Бортени алып кетет. Жуп качууну чечти. Темучинди жаа менен атып
Бортени туткунга алат. Темучин эсин жыйган соң аялын кайтаруу керек экенин түшүнөт. Бирок ал бул нерсени жалгыз кыла албайт. Ошол үчүн жигит жардам суроо үчүн кезинде куткарып калган эски досу Жамухага келет. Жамуха чоңоюп өз уруусунун ханы болуптур. Ал Темучинге кийинки жыл жардамдашам, азыр бош эмесмин дейт. Ошентип арадан 1 жыл өттү. Экөө аскерлери менен бирге Меркит уруусуна чабуул жасайт. Алар урууну талкалап, үйлөрдүн биринде боюнда бар Бортени таап алат. Темучин баланын атасы мен болом деп Бортени өзү менен чогуу алып кетет. Түндө бардыгы жеңишти тойлоп жатат. Темучин өткөн 1 жылда бош жатпай жанына жигиттерди жыйнап алган экен. Ал Меркит уруусунан калган буюмдарды көбүн жолдошторуна бөлүп берди. Темучиндин мээримдүүлүгүнө таң калган Жамуханын эки кол башчысы Темучинге кошулууну чечти. Монголдор ханды өздөрү тандаганга укуктуу болгондуктан Жамуха буга эч нерсе дей албады. Бирок да саткындарга таарынып турганы көрүнүп турат. Бир күнү Темучиндин аскерлери жылкарды уурдап бараткан адамдарды көрүп, алардын бирөөсүн жаа менен атып өлтүрөт. Ошентсе ал Жамуханын бир тууган иниси экен. Бул окуядан кийин Жамуха Темучинди өлтүрүүнү чечти. Ал жанына башка уруунун аскерлерин кошуп Темучиндин уруусуна чабуул жасоого бара жатат. Муну билген Темучин уруудагы аялдар менен балдарды башка жакка жиберип, эркектер менен бирге согушууну чечти. Согуш аяктап Темучин жалгыз калды. Жамуханы туткунга алып тирүү калгың келсе мага жалын дейт. Жамуха Темучин сыяктуу намысчыл жигитти өлтүрүп салууга кыйбайт. Ошондуктан Таңгут падышалыгына алып келип, кулдукка сатууну чечти. Падышалыкта жогорку орду бар бир адам Темучинге кызыгат, бирок анын жардамчысы Манах аны кулдукка жарабайт дейт. Манах Темучинди бүткүл падышалыкты жоюу ала турган адам деп сезет. Сатып алуучу бул сөзгө күлүп, жигитти сатып алат. Жигитти маскаралап көчөнүн так ортосунда торго камап койду. Адамдар ага күлүүдө. Ага Манах күндө келип кечирим сурап, падышалыкты басып алган соң ибадатканаларга тийишпөөнү суранат. Темучин ага Бортени тапсаң ибадатканага тийишпейм дейт. Темучиндин али тирүү экенин түшүнөт. Ошентип аны табуу үчүн шаарга барат. Борте көчөнүн так ортосунда турган Темучинди ылдам таап алды. Ошентип күзөтчүгө пара берип Темучиндин эшигин ачтырат. Жигит бошогон соң Бортенин баласынын чоңойгонун жана жанында дагы бир кыз бар экенин көрөт. Борте тирүү калуу үчүн амалсыздан башкага турмушка чыккан экен. Төртөө бир жерге келип убактылуу токтой турууну чечти. Темучин Бортенин балдарын өз балдарындай жакшы көрөт. Андан соң үй бүлөсүн ушул жерге таштап, монголдорду бириктирүүгө кетет. Ал бардык уруунун башын кошуп чоң мамлекет түзүүнү көздөйт. 1196-жыл Темучин каалаганындай бир нече тайпаны бириктирип, чоң армия жыйнай алды. Ал бүткүл монгол император болуу үчүн эски досу Жамуханы тизе бүктүрүү калды. Жамуханын дагы аскерлери аз эмес. Бүгүн эки достун кимиси мыкты экенин чече турган күн. Согуш бүтүп, Темучин Жамуханы туткунга алды. Жамуханын адамдары Темучинге кошулду. Кезинде тамак берип, Темучиндин качуусуна жардам берген чал эми Темучиндин кеңешчиси болуптур. Жамуха менен Темучин үйдө отуруп, өмүрдүн кандай тез өткөнү тууралуу аңгемелешип отурат. Жамуха азыр сенин ордуңда болгондо ойломостон өлтүрөт элем дейт. Бир кызыгы Темучин Жамуханы бошотууну чечти. Убагындагы жакшылыктары үчүн жигит досун бошотот. Темучин Борте менен кайра кошулган экен. 1206-жыл Темучин бүткүл монголдун ханы аталып, Чыңгызхан атына ээ болот. Ошентип каршылаш Таңгут хандыгын басып алат. Кезинде Манахка сөз бергенде ибадатканаларга тийишпейт. Ары карай Чыңгызхандын ааламдын жарымын басып алганы тууралуу барыңыздар билсеңиздер керек. Ушуну менен фильм аяктады. Кийинки видеолордун дагы да ылдам чыгышы үчүн каналга жазылып лайк басып коюңуз. Кийинки видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн коңуроочону басып койсоңуз жетиштүү.